Кыргызстандан келип турган бауырымыз Аалы Туткушев ордун ашады. Аалымен айтысатын қазақ елінің ақыны Ринат Зайтов, Алматы. Бисмилля, жаңылдырма айқай, қоғаламнан жаныма жәрдем берсін бүгін Аллам. Қазағым, қайсар елім, аманбысың? Қыз айнымас ботадан, ұлы нардан. Бар әлем көз ала алмай қалсын енді шаттығын шашыратқан шұғылаңнан. Бұл менің тәуелсіздік алған күнім, сан ғасыр бабалардың мұңы болған. Жалған сөйлеп, жағымсыз не қылайын, ақ сөйлеу қалған дәстүр ұлылардан. 20 жыл толды десе бостандыққа, дей алар кімдер бүгін мұны жалған? Бірақ кеше 86 желтоқсанда қазағым қолға рухтың туын алған. Ендеше тура 25 жыл бұрын елім егемендігін жұлып алған. Ассалаумағалейкум, Қазақстан, өр намыстан соғылған ұлы қорған, айқай, ай, ай. Кез келді бәске басты тігетұғын, құрыққа құтырғанды ілетұғын. Қырғыз бауырым, қош келдің елімізге, тұлпарым тәуекелдің мінетұғын. Еліңдегі атыс шабыс төңкерістен демалуға келдің бе бір екі күн? Қазақтың ақындарын жамандайтын мықтының көріңіздер міне түрін. Сен емеспен біздерді интернетте білімсіз, ұятсыз деп күлетұғын. Қазақтар қырғыздардан тарайды деп қайдағыны әңгіме қылып жүретұғын. Абылай ханды Бұқар жырау азғырған деп сөз айтқан намысыма тиетұғын. Құдайдың шүкіршілік әміріне туды ғой жауап берер міне күнім. Зәйіттің немересі сілкінесің, сайттың сайыпқыран бұл өкілін. Қырғызға түсінікті қылып айтсам, екі бұтқа кигізейін бір етігін, айқай. Алқалы топтың ай алдында тебінгім енді тебінсем, барымды салып ортаңа, айтарымды айтып ай төгілсем, қамшыламасаң саған серт, шаба алмасаң маған серт, айтыспай кетейін шегінсем, несіне қазақ боп тудым, ей, бір қырғыздан жеңілсем? Алы деген ай сенбісің, Алатаудың қырғызы, айғайлап жүрген сыртыңнан интернеттің жұлдызы, бүйіріңе бүгін ай қадалар, ей, Ринаттың тіл бізі. Бастасам айтсай жолымен, түгіндеп оңын солымен, қандай ақын болсаң да сөйлеген дұрыс ай жөнімен, басымен әркім көтерер, ей, істеген ісін ай қолымен. Мен олай айтқан ай жоқпын деп кете алмассың бетіне, картаны ашып қарасаң, қазақ деген ел жоқ деп айтқанға бола ма төзуге? Берілмей артық сезімге, осынау туған кезімде кезім сүйегімді үгітіп жіберем, егер де салсам тезіңе, сұрап алған ауруға ем жоқ деген қазақтан, ей, ал өз обалың өзіңе. Айдайым, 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 айдайым. Ырымдын башы бисмилда, ырыс суу калкым бисмилда. Айтыштын башы бисмилда, ардактуу калкым бисмилда. Баятан бери барыңар мына Ринаттын жырын уктуңда. Бокуска чыкчу неме дейтим эле, жулкунуп Ринат чыктың да. Мен а дегенде шабышканы келбедим. Мен конокмун, биринчи куттуктоо сөзүн уккунда. Ассалому алейкум, Аллахтын сүйгөн кулдары. Армысыздар, тәуелсиз алты алаштын уулдары. Мынакей эл. Басыбыз Нурага минтип Астананы нурлады. Ал эми Монголия, кыргыз, Кытайдан, өзбектен, бул жагы акындардын баарысын дал ошол Астанага жыйнады. Анан акындар баштап биринчи Айбек Халиевдер жырлады. Артынан чыгып бизге окшош алы карап турбады. Кудайым Казакстанга Назарбаевди Кудайым берген сыйлыгы жалган эмес кой бул дагы. Эйди. Ал эми табелсиздик күнүнө Назарбаев агабыз казакка Астананы сыйлады. Жүрсүн ага, билесиз, казак менен кыргыздын ортосунда ошондой сиз айтышты баалап жүресиз. Бул өзү казак, кыргыз дегендин илгертен бери салты бар. Акындарың айткан акыйкаттын ал эзелтен бери даңкы бар. Өткөндө болгон айтыста казактын акындары келишти. Айтылуу Хабар телеканалдан катырып ырдап беришти. Мен бүгүн сөздүн айтайын ачыгын, анын негизги. Албетте, мен силерге куттуктоо айтып келгенмин, эңсеген жокмун жеңишти. Муну айтып жаткан себебим, ачыгын айтып беремин. Илгертен кыргыз кеп айткан, илгертен казагы кеп айткан. Айланайын бауырлар, билесиздер неме айткан? Казак менен кыргызды бир тууган болот деп айткан. Илгертен бери бабалар дал осу жайын көп айткан. Комуздагы кылындын үч ишеги кылы бар. Бири болсоң Улуу жүз, бири болсоң Орто жүз, бири болсо Кичүү жүз, бауырым, муну билип ал. Анан сен да домбураңдын ортосунан Орто жүз кылып, дагы бир тартып туруп тигип ал. Айланайын дой бауырым, ошол ынтымактын ырбатып акындар чыгып жырлады. Кыргызга бизге душпан деп казактын акындары ырдады. Аны укканда Кыргызстан канча бауырларыңар ыйлады. Ошол эле казак бауырдын кыргызга айткан сыйлары. Ой, казагым менин асылым, кардесим, бауырым, жакыным. Казакты жаман дей албай мен акынын айтып жатырым. Бар калам десе элинен, ол акын байытыш керек акылын. Эл деген калыс тараза, элекке салышуу акынын. Тууралап тандап алышар тулпары менен кашырын. Карашың, айланайын халкыбыз, достуктун айтпай, маминтип кастыктын айтып жатат го бүгүн Ринаттай болгон акыным. Сенин ал эми, Ринат, кеп айттың. Басаламандыктан 3 күнгө эс алууга казакка келгем дедиң деп айттың. Башыңан алыс өткен соң ал, бауырым, аны неге айттың? Баягы 86-жылдары аалынын көңүлдөй бурганы Алматадай борбордо желтоксаныңар болгондо, кышыраган суукта кырчыңдай жаштар тоңгондо, ошондо да кыргыздар аттанып бирге келди эле. Казак менин бауырым деп казакка жардам берди эле. Жардам берген кыргызды сен жаман дейсиң эмнеге? Болбосо 32-жылдары тарыхый чындык бул дагы. Анда билесиң го, казактын башына кыйын күндүн туулганы. Ошондо казактардан 1,5 миллион адамдар өлүп кеткен чагында, а дүйнө жайды канча тууган көрүп кеткен чагында, бир тууганым эле деп кыргыздарга бар эле жардам берип, кыргыздар казакты сактап калды эле. Ошондо казактар үчүн кыргыздар улагын садагага чабышкан. Казагым менин боорум деп аябай жардам берип, кыргыздар бооруна кысып алышкан. А сен кыргызды душман дейсиң го бул жерде туруп дөң алыстан. Кыргыздар үчүн кылдай да жакшылык жоктой ичиңде. Кыргыздар бизге душман деп, бауырым, келбегин ондай бүтүмгө. Албетте, Кудай сага күч берсин, күч болсун дагы күчүңдө. Анан кыргыздарды ончалык сен жаман деп түшүнбө. Эң негизгисин айтарым, кыргыздар сага бир тууган бауырым, ичип жүргөн жанагы булагыңа түкүрмө. Кыргызга жауап берсе, шырға болың. Жаныма шабыт берер бір тәңірім. Боксқа шыққандай бұлдандым деп, мынаны көрдіңдер ме бұрқануын? Бауырым, мен әу бастан осындаймын. Өйткені ұлылардың ұнтағымын. Қырғыздың 10 батырын жекпе жекте жеңіп кеткен Қабанбайдың ұрпағымын. Ай, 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 ай. Бауырым, талай талай жыр арнайды, түлкінің құйрығындай бұлаңдайды. Қазақтар Қырғызстанға бара қалса, біз сендерден мықтымыз деп ұлаңдайды. Қонақ болсаң, ол рас, қарсы аламын. Менің елім қонақжай, біл ондайды. Қонақ бірақ қойдан жуас болу керек демеймін, оныңды сен ұға алмайды. Біздің қазақ көрін беріп қойғанменен, ешқашан төбесіне шығармайды. Ай, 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 ай. Ал айтайын енді жырымды, жырымды және сырымды. Өтірік шынын кім білсін, бауырлығың біліңді. Бірақ қазаққа теңеме қомызыңа тағылған анау үштей қылыңды. Қазақ деген бес әріп, бес саусағындай бесеуі. Үш саусағым, үш жүзім, қожа, төре екеуі. Жұмылғанда кәдімгі жұдырық болып кетеді. Бар әлемге белгілі қазақтың қандай екені. Айналайын, алы таяқ етке жеткенмен, сөз сүйектен өтеді. Сақына деген әу бастан айқастардың мекені. Қонақпын десе, алы бетін қала. Көтерем мен де байтаған. Ат мінгізіп, астына шапан жауып қайтарам. Қазақ қырғыз емес қой, қонақ боп келген адамын жабылып ұрып жайпаған, ай. Кезегім келсе, сөйлейін шалқытып шалқар шабытты. Тәуелсіздік тойында тамсантып мынау халықты. Алының айласы өзгерте салды бағытты. Біраз мысал тарихтан түгендеп тағы алыпты. Баяғыда екпін жоқ, момын бола қалыпты. Менде де ақыл жоқ екен, қыран деп жүрген тауықты. Құланнан қашыр оза алмас, барыс жем болмас төбетке. Тарихты білем дейді ғой мұны отырған желөкпе. Мен саған айтып берейін, тарихтан мысал керек пе? Талай сабақ беріп ем сен секілді бөбекке. Құлағыңды салып берем мынандай дәлел дерекке. Әнет баба тұсында қазақ пен қалмақ соғысқан. Жаратылған намыстан менің қайсар қазағым тайсалмай сонда алысқан, тәуекелге барысқан. Жетіөгіз деген өзенде қырғыздар малын бағысқан. Қалмаққа беріп жылқысын, қазақты шап деп жабысқан. Қалмақ жеңіліп қалған соң, қырғыздар қапы қалысқан, қазағым менің бауырым деп әңгімесі ауысқан. Осыны айтқан, айтпақшы, сен жақсы оқып білетін Шәкәрім дейтін данышпан. Арғысын тағы айтайын, санаңа салып қайтайын. Өтірік емес, расында 18 ғасырда кеспетпеді қырғыздар 97 батырдың бір ақ күнде басында. Міне, осы себептен қырғызды шауып алам деп Абылай хан мінген ашуға. Әруағын шақыра аттанған мініп атына. 97 батырым қырғыздың шебін мың бұзған. Көк жалбарақ Шынқожа айнымаған жұлдыздар. Бастарынан солардың Әтеке деген атаңыз кәллә мұнара тұрғызған. Бұрынғы мен соңғыда не жақсылық көріп ем ақ қалпақты қырғыздан ай. Кененің басын кеспеп пе жолдастықтан жаңылып. Наурызбай итке таласқан қапыда ұстап жабылып. Осының бәрін қатаған 19 ғасырда Сүйінбай қайтқан қағынып. Сүйінбай жауап бергенде көмейден өлең ағылып, сенің қағылез атаңның аузы қалған жабылып. Сенің жақсы бабаңды атам солай жеңбеп пе еді? Сүйінбай сөзін тоқтат деп Орманхан сөзін бөлмеп пе еді, оны да Құдай көрмеп пе еді? Мал мүлік дәмін тұзында 16 жасар қызында олжа қылып бермеп пе еді? Өлеңді айтсам өрнектеп, өзгеріп кеткен түгі жоқ, Сүйінбай бабам қалдырған біздікі де сол мектеп, мәртебесі зор мектеп. Мен бір жүйрік арғымақ, төрт тұяғы таймаған. Сен тоғым болар құнансың бордақылап байлаған. Сен қорқау мен абадан аузыма түссең шайнаған. Мен Алтайдың қыраны, тұяғым тасқа қайраған. Сен кәдімгі кеугелек, отқа келіп ойнаған. Сен кешегі қатаған, жұдырыққа тоймаған. Мен бүгінгі Сүйінбай, қолын алса домбыра бұлбұл құстай сайраған ай. Сен достарыңды мақтан қып батып отырсың ләззатқа. Ол ерлігіңді мойындап балайың рас ғажапқа. Бірақ саған айтарым, қарсы шығып Ресейге ұмтылған қазақ азатқа. Дірілдеткен Москваны бәрің рахмет айтыңдар, ер жүрек біздің қазаққа уай. Қағылайын қарағым, келтірдің менің жинімді. Бауырым десем мен сені, бүгін башкача душман деп айттың, жанатан дал ошолуңдой билинди. Жанында тургандай абыга бузбагын антип той түрүңдү. Мынакей илгерде кыргыз казак салтында конокту сыйлап алчу эле. Алыстан конок келгендин алдынан тосуп ак сунуп тургай чуркап барчу эле. Ойлончуң, ушул салт кайдан калп эле? Мынакей кечеден бери карата небир акындар келди санаса, бирине бири баардыгы сахнага келди жанаша. Мынакей кыргыз үйүнө жылан келсе да ак менен сыйлап узаткан казак менен кыргыздын бул салты болчу узактан. Мынакей 42 акын дал ошол астанага жыйналды. 42нин 40ы казактар конак үйдө сыйланды. Эки кыргыз экенбиз, конак үйгө батпадык, көчөдө калып кыйналды. Же бир тууган деген казакка сыйчыл казак калкыбыз көрсөтүп жаткан сыйларбы? Эми айтайын мен да ашыгын алдыңа келип той жырларды. Азыр дагы кеп айттың, бордокуга байланган бул жел өпкө кунан деп айттың. Билбейм, ошол сөздүң ой эмнеге айттың? Айтайын сөздүм бүгүн бир келген кетсең учуру көкчө менен бир жүргөн мен Манастын тукуму. Билбейсиңби, мынакей казакты тосуп Кытайдан Манас турган чеп болуп билесиң баарыңдын ушуну. Албетте, илгертен бери айтайын, казактар үчүн кыргыздын бул пейилинин дурусу. Чек ара болуп Кытайдын жолун тосуптой турушу. Сөзүмө далил эмеспи калмак менен кыргыздын чоң казактагы урушу? Ошондо казакты коргойм деп атып, тетиги хан Манастын калпагынын чекесин билесиң, Кытайдын тилген кылычы. Эми ушунча жерге келген соң мен сага бир аңгимең айтайын. Алдыңа туруп мен сени мырдабай кантип кайтайын? Мынакей, эркек болгон адамда үч аягы бар болот, ал эми аялда эки эле аяк бар болот. Буга далил мынабул элдин баары шаң болот. Казактын домбурасын карасаң, эки кылдуу аягы, кыргыздын комузун карасаң, үч кылдуу катар таягы. Маалым болсун, бүгүн бир аалымдын сага сабагы. Демек, комуз деген бул эркек эр экенин билеби? Эки аяктуу домбура женский родко киреби? Бауырым, ушуну жакшы билели. Экөөсү чогуу бир жерден бет келишип калыптыр. Ала Таунун комузу кең казактын далаадан домбураны табыптыр. Көргөн жерден домбура бул комузга жагыптыр. Экөөсү сөйтүп баш кошуп, турмуш кылып салыптыр. Анан кийин домбура минтип, биягы кос бойлуу болуп калыптыр. Бул дагы чындык тарыхтыр. Эми ушунчага келген соң, мен айтпайт деген соң, эмне, Бухар жырау жөнүндө азыр дагы кеп айттың. Кыргыздар минтип баатырларын басын алганда, казактар барган деп айттың. Кайдан таптың сен буну, билбеймин, муну неге айттың? Бухар жырау кеп айтып, мынакей, кыргыздарга жортуулга чык, бауырым, деп айтып, ошондо Абылайхан деп айткан, билесиңби, мен айткан: «Мен кыргыздар деп аттанбайм, жалгыз Саяк Садыр деп жоого чыгам», — деп айткан. Ошонун баарын тарыхтын унуткан экен. Чырагым, кашыңдан ырдап турамын, бери жакка кичине ниетиңдин ой бурамын. Түшүнбөсөң эгерде, анда мен кандай кыламын? Көрүңө келген кезиңде, элиңе келген кезиңде, астанадай карачы жериңе келген кезиңде, аалың акын айткан деп, ал кийин болсун эсиңде. Олтуруп алып бу жерде мактанып жаткан убагың, өздөрүңө келгенде шаттанып жаткан соң убагың, аалың айткан бул сөздү азыраак уксундой кулагың. Желөккө дедиң сен мени, өздөрүндө мактанган сени желөккө деп турамын. Жана дагы кеп айттың, интернеттин аалы жулдузу болдуңдой деп айттың. Жаныма бирге келесиң, жакынмын деп, ар дайым тазамын деп жыттасып, максатың бейиш дейсиң го, жалаң мусулмандарга мушташып. Бирок интернетте жылдыз болуп жүрөсүң го сен деле, жалаң итбайлар менен мушташып. Мен саған түсіндірсем беті бәрі. Мұның да бұрылмады ау беті дағы. Қалпағыңның айыр болған себептерін әңгіме отырсың ба етіп әлі. Ол рас, қалмақ қазақ соғысқанда бір жақта қырғыздар да қопырады. Біздің қазақ басын беріп жатқан кезде сендердің тек қалпақтарың тоқырады. Бабамның басы кетіп қалған кезде жаман ақ қалпақтарың не тұрады? Ай, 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 сөзіңді отырған жоқ уайым көріп, жасаймын жақсылыққа дәйім жорық. Сен менің домбырама тиісе берме, қаншама отырсаң да шайыр болып. Осы шекті мұңлық пен зарлық дейді, дәлелдерге болсыншы ойың толық. Әйтпесе аузыңменен бөкін кетер, қалпағың сияқтанған айыр болып. Ай, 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 ай. Ай, қонақпын десе алы, мен құшақ жая алармын. Қонақ үйді бермеген қатесі қай ағаңның? Ол менен кеткен қателік, кешір деймін саған мың. Сен қонағым болған соң, қабағыңды бағармын. Мақтандың деме. Бірақ та мақтанатын жөнім бар, тәуелсіздік тойымда. Еңселі қала көтердім Есілдің мынау бойында. Қарсы шығып патшама, жыққан жоқпын сойылға. Сабырлылығы бар өйткені сақ бабамның бойында. Ешкімнің күші жетпейді қазақтың атын жоюға. Көп бейнет берген, көрген қазаққа тартуы осы тағдырдың. 13-ақ жылда көрдің бе, қандай астана салдырдым? Шүкіршілік деп айтам, шыбығымды тал қылдым, тұғырымды тау қылдым, жоқ нәрсемді бар қылдым. Қайтейін, қайран қырғызым, сен барыңды дал қылдың, ұрыны да хан қылдың, қарыны да хан қылдың. Ол аз болғандай, соңында әйелге тізгін алдырдың. Ресей менен АҚШ-қа жағымсынып жүрем деп, бәлеге басты шалдырдың. Алы дұрыс, мені ұқсын, шындыққа болса беріксің. Мініңді айтсам, ренжіме, көзіммен көріп тұрмын, көріпсің. Ельцинге салып ескерткіш, Путинге бір тау беріпсің. Кеудеңді қанша соққанмен, ит пен құсқа жем болған жапанда жатқан еліксің ай. Айтайын сырды досыма, қалмасын сірә қосыла. Қылмысың бар ғой көптеген, ол сөзіңнің расы да. Ақыр заман орнаттың өзбектің де басына. Тірідей өртеп жатқанда, қарадым соған шошына. Мұсылманмын деуші едің, мұсылмандығың осы ма? Осы сәлемді айта бар Бішкегің менен Ошыңа. Желпіндің талай, желпіндің, маған да қырсық келтірдің. 30 жастағы оғланым Ерлан деген бауырымды Ыстықкөлге барғанда жабылып ұрып өлтірдің. Талайды көзім көріп жүр, айтарым іште толып жүр. Қазақтан қырғыз мықты деп, қай бақтыңыз жорып жүр? Ақиқатын ашайын осы ортада соның бір. Ауыр болса да айтайын, шындыққа жасап шолу бір. Қырғыздың тең жартысы базарында қазақтың ас үйінің тауып жүр. Біраз қыздың біз жақта саудаға тәнін салып жүр, еркектерін ентігіп, құрылыста жанын бағып жүр. Айтып айтпай не керек, бірталайы қырғыздың осында күнін көріп жүр. Қазақ жаман болса егер, бұл жақта олар не қылып жүр? Атымды бүгін баптаймын, айтарымды шақтаймын. Қырғыз менен қазағым алаулаған оттаймын. Қабанбай менен Манасты бөле жарып жатпаймын. Тоқтоғұл менен Жамбылдың, Османқұл менен Кененнің жырларын қатар жаттаймын. Елмирбек пенен Жеңісбек қол алысқан қос досым, олардан қалай аттаймын? Есіңде сақта, алы, сен мақтасаң, мақтаймын, сен даттасаң, даттаймын, сен тоқтасаң, тоқтаймын. Ұзын сөздің қысқасы, айдалаға лақпаймын. Сен сияқты желпініп, сыртыңнан сөз айтпаймын. Ғаламтордың төрінен қайдағыны шақпаймын ай. Айланайын Ринатым, қайдағы кеттің илерде? Баятан айтқан сөзіңе башыңа бұлыт түнерді. Кеше мен шуың арқылуу поездда жүрүп келатсам, аларды Ринат билерди. Жол боюнда толган казак айелдер, алар дагы семечка сатып жүрүшөт, сага салемин айтып жиберди. Болбосоң, отуруп алып калаада калкыңа Ринат кеп айттың. Кыргыздардын баарысы бул жакта тентиреп жүрөт деп айттың. Ой, айланайын Ринатым, кыргыздар сага көңүлүн буруп келген эмеспи? Казакка жардам берсек деп кыргыз. Кыргызстандын чегинен жылы келген эмеспи? Астанаңдын жарымын кыргыздар куруп берген эмеспи? Айланайын, Ринатым, кебиңдин айтпа талаага. Рахмат деген ага да. Анан каршы чыгып турасың кашыңда мендей балага. Анан тийишип жаткан чагың бул, тизгин берип койдум деп розадай анага. Сен аналарга асылба, 60тан аскан соң айелдин баары анада. Карашы, канча анең олтурат дал ушул жерде, калаада. Пайгамбарыбыз Мухаммед хадисинде ой кеп айткан, билесиң, бауырым, мен айткан, бейиш деген энеңдин таманында деп айткан, ким болбосун энеңдин камагында деп айткан, анең эркек эң жакшы карагыла деп айткан. А болбосо эмнеге айткан? Албетте, ишиң жалын от белең, эки көзүң чок белең? Карачы, баятан бери асылып аалыга калгай шок немең? Анени жамандабагын, сен энеден туулган жок белең? Ошон үчүн айтарым, ардактуу досумду байкагын, биз, кыргыздар, ошондой цирк заңына көнбеген Ала Таунун каскыры. Акыйкатты айтып, эркин жасаган бул өзү кыргыздардын дастуру. Ал эми башчыдан коркпойт кыргызым, кыргыздан коркот баштыгы. Мунусундай эмеспи биздин эгемен элдин шаттыгы? Эгемен деп, тәуелсиз деп, ошонун айтат жакшыбы? А силер болсо, карачы, баятан бери жерде тынчыбай бир аз той санаасы. Албетте, төрүңө келген кезиңде, эриңе келген кезиңде, элиңе келген кезиңде мен жаман сөздүн айтпайын. Албетте, казак халкымдын жакшы жагын да мактайын, жакшы жагындай каксайын, бауырга жакшы сөздүн айтууга көөдөндө тилек таптайын. Мен бүгүн сенин төрүңө чабышканы келбедим, анткени кылычым жок колумда. Сайышканы келбедим, автоматым жок жонумда. Сендерге куттуктоо айтып кетсем деп жакшы тилек элем оюмда. Бирок кыргызга карай өтө оор жаман сөз чыкты боюңда. Бирок кийинки да болсо, бул сенин болуп турсун оюңда. Азыр эле кеп айттың, Кыргызстан көрө казактар жыргап жасап жатабыз деди, айттың. Аны билбейм, эмнеге айттың? Чет элге кыргыз карызы, санатсак, 2 миллиард доллар. Чет элге казак карызы нече миллиард доллар? Билбесең, досум, эмесе көңүлүңө түйүп ал, ошол жерден күйүп ал. Кече мен интернеттен издедим, 124 миллиард тышка доллар карыз экен, билип ал. Эй, боорум, боорум, эгерде антип карыз алганда, биз да кыйла жолго бармакпыз. Мырзатай байке, билесиз кыргыздардын мүнезин, анда жылдыздай көктө жанмакпыз. Чет элден 124 миллиард карыз алсак, Астанадай калаадан алтоону катар салмакпыз. Албетте, акылдык кетке жараса, булардын баарын ой тамаса. Мен бүгүн жакшылыктарды көп ойлойм. Билесиңби, эмнени ойлойм? Астананын калаасында жамандыкты неге ойлойм? Буюрса, тәуелсиздик күндөрдө, келечектин алдыда 124 миллиардтан карызым казагым кутулсаң экен деп ойлойм. Албетте, менин казагым, сен менен бирге ой басамын, ашуу ашуу кырларды сен менен бирге ой ашамын. Күнүгө түндө жатканда оңолсун деп казагым, Аллахтан сураптой жатамын, анткени казак бир. тууган, алыстап кайдан ой качамын? Кече Мырзатай агам айткандай, тыштан көргөн душмандар албетте бизди көрө албайт. Казак менен кыргыздай башка эч ким төгө албайт, казак менен кыргызга эч ким жардам бере албайт. Албетте, мындай жерге келгенде акындар кантип өнө албайт? Эми казактарга эч качан кыргыздар менен башка бир эч ким жардам бере албайт. Биздин ортобузду тетиги Ала Тоо гана бөлбөсө, эч качан душман бөлө албайт. Анан дагы деп айттың, Россия менен АКШга чокунуп элдим деп айттың, Ленинге куру эскерткич, ал жөнүндө көп айттың. Биз деген кең пейил кыргыз элденбиз, далай доорду көргөнбүз. Калпагыбызды тилдирип, башыбызды алдырбай, кайра калмактын башын алып жеңгенбиз. Ошон үчүн ошондой Ала Тоо бийик төрдөнбүз. Бийик төрдө жайгашып, биз дагы бийик болуп өнгөнбүз. Эгемендик, табелсиздик үчүн биз дагы канча жерде жеңгенбиз да, канча жерден өлгөнбүз. Анан оруска эскерткич куруп, казакка эчтеке бербеди деп ойлобо. Казактар жакын баурум деп, тетиги Каркыра төрдү берген. Бізге ырас береді көмекті кім? Қарыз жайлы айттың ғой керекті мың. 2-ақ миллиард қарызыңыз болса егер де, себебі де бар шығар демек мұның. Біз 120 миллиардтан құтылармыз, қазағым жоғалтпаса өрек мінін. Шетелде де адамдар біледі ғой кімдерге қарыз беру керектігін. Айқай, ай, ай. Келгенде екеуміз келіскелі, айып емес ақындардың керіскені. Ол рас, сауда жасап қазақ әйел өз елінде қылар күн көрістегі. Өзге түгіл, менің де шешем сатқан жаңағы сен айтып жатқан шемішкені. Біздің елде әрқашан міне осылай келеді бостандықтың жеңістері. Айқай, ай, ай. Жайлауында жүрген жігіт бағып қой, 20 жылдық жасап жатыр анық той. Тұңғыш рет көріп тұрсың сен мұны, нағыз қазақ осы, міне, анық қой. Қазақ осы алтын мұнай қазатын, қазақ осы биікке қол созатын, қазақ осы қай бәйгеге салсаң да оқ бойымен дара келіп озатын. Қазақ осы оқ бойымен дара келіп озатын, қазақ осы өзі батыр, өзі ақын, қазақ осы қатпар қатпар тарихын қағаз емес, тасқа басып жазатын. Қазақ осы бір Аллаға сенетін, қонағына қолда барын төгетін. Қырғызға да қазақ жоқ деп сөйлеген, Астанада төрден орын беретін. Қазақ осы Абай, Мұхтар, Шәкәрім, еш бұзбаған ұлылықтың қатарын, бар әлемге мәшһүр қылып атағын, болашаққа жасап жатыр сапарын. Қазақ осы Кенесары, Абылай, Ер Қабанбай, Бөгенбай мен Ағыбай. Қазақ осы таудай болып алатын, қанша шашып тастасаң да сарыдай. Қазақ осы Дінмұхаммед Қонаев, бір-ақ істің арнасында болайық, қыран ұшсын көк аспан күн астында, қуаныштың қоңырауын соғайық. Қазақ осы 86 желтоқсан, бостандықтың темір торын серп ашқан. Құлағымды саған естіп берейін, бұл қазақтан артық туған ел тапсаң. Қазақ десе бал төген тілімнен шын сөйледік, ел құлағы түрілгенсін. Алы, қолыңды бер, қоштасайық. Ринат енді саған сырын бөлсін. Мен жақсылық тілеймін қырғыздарға, жамандық енді сенен қырым болсын. Бейбітшілік мәңгі келіп Бішкегіңе, ынтымақ ұлтыңызға ырым болсын. Тоқтардай батыр тауып жеңгелерің, ғарышқа да тігілген туың болсын. Қырғыздың көшін оңға бастайтұғын, Құдайым Нұрсұлтандай бір ұл берсін. Келешекте Кудайым Кыргызстанга Казакстандын бүгүнкү күнүн берсин, айкай. Албетте, сенин жакшы экен алыгаң, айткан максатың сакталып калсын казактан Ринат дегендей жакшы атың. Албетте, эгерде элиң сүрөсө, күдүктөр кайдан аксасын? Ал эми казактын күнүн берсин дейт кыргызга. Албетте, андай жолдагың астыда жаман жол эч ким баспасын. Кыргызстан келаткан сур булут үстүңөргө келатат, андан Кудай сактасын. Айланып өткөндөй силерде ачыгын кептин айтпаса калкым акындын сөзүндөй билерде эң негизгисин айтарым: элиме эми кайтамын. Өздөрүнө келгенден өпкөлөгөндөр дагы бар, мен төкпөмүн минтип деп төкпөлөгөндөр дагы бар. Эми айланайын, бауырым, ачык сөз айтам, кабыл ал. Билгиң келсе чыныгы, кыргыздын төрүнө далай барып ал. Илгертен кыргыз кеп айткан, казакта дагы көп айткан, билесиң менен айткан: «Ауылы жакын күчүктүн куйругу кайкы» деп айткан. Эми ачык болор, а балким ошондой деп сен айтсам кечирбеспиз, бауырым, эң киле жолуң эми айтсаң. Эми башкага сөздү бурайын, мен Кыргызстан келген баламын. Албетте, казак бир тууган, аны мен кайдан танамын? Жанында бирген ээрчидим, сенин жаныңда чыгып, карагым. Уруксат берсеңер, Кудай Таалам буйруса, мен Бишкекти көздөй барамын. Казакта мындай экен деп жаңалыктардан саламын. Анан касымдан ырдап жатамын Асангалиой аганын. Бекежанды көрдүм деп, буйруса, Кыргызстанга айта барамын. Рахмет. Бул сөздү баштаган Ринат Заитов, Казакстан. Бірыңғай 10 70 ұпай. Аалы Тұтқышев, Қырғызстан.